Саламатсыздарбы, Түбөлүс News көрүүчүлөрү! Биз бүгүн сиздерге Түбөлүс айыл өкмөтүнүн Кеңеш айылындагы жаш депутат жана анын достору 1984-жылкы жана 1988-жылкы жигиттеринин Түбөлүстөгү жаштар жакшы иште жарышалы деген саамалыкты улап, бүгүнкү күнү өздөрү инициатива көтөрүп, жолдорунун тешиктерин жамап бүтөп, өз элибиздин жашоосунун инфраструктурасынын жакшырышына чоң салымны кошуп жатышат. Анда эмесе, иш болуп жаткан жеринен Түбөлүс айыл аймагынын жаш депутаты Чынарбек агабыз менен баарлашып көрсөк. Саламатсызбы, Чынарбек ага! Бүгүн жакшы иштерди баштап жиберипсиздер. Бүгүнкү иш чара жөнүндө кеңири Түбөлүс News көрүүчүлөрүнө маалымат бере кетсеңиз. Саламатсыздарбы! Бул иш чараны ошол Түбөлүс айыл өкмөтүнүн Кеңеш айылынын 84-88-жылкы балдар демилгелеп, ушул иш чараны баштадык эле. Ушул айылыбыздагы бузулуп кеткен көчөлөрдү, жалпы эле айыл ичиндеги жолдорду оңдоо максатында ушул иш чараны баштадык. Эми аз да болсо бул жасаганыбыздын баары Алланын ыраазычылыгы үчүн. Кылган иштерибизди Алла кабыл кылган болсун, Алла Таала ыраазы болгон болсун. Ушул жалпысынан ушул бул демилгеге 25тей бала катышып жатат. Бул демилгеге 84-жана 88-жылкы балдар, анан Россияда жүргөн досторубуз дагы, үкөлөрүбүз жардамы менен ушул акчалай жардам беришти ушулар иш чарага. Аларга дагы, алардын да ишиге Алла ыраазы болгон болсун, иштериге Алла ырбаш берген болсун. Ушул бул биздин айтайын дегенибиз, бул демилгени негизинен баштап, ушу биринчиден, айылыбыздын ынтымагы, айыл өкмөтүбүздөгү биримдик жана жаштардын ортосунда болгон ынтымакка чакыруу, бир ушундай бир үлгү сыпатында жаштарга ушундай демилгени баштадык. Чоң рахмат сиздерден, Аллах ыраазы болсун. Бүгүнкү иш чаранын жеринен тааныштырган мен, Сапарали кызы Наргиза, атайын Түбөлүс News үчүн, Түбөлүс Кеңеш айылы. Берген болсун, Алла Таала өмүрлөрүңөрдү узун кылып, өмүрлөрүңөрдү узун кылып, тапкандарга барака, ыйман, исламда жол, ушундай жолдорду кылып жүрө берсин. Алла Таала өзү насип кылган болсун. Баардыгыңарды туура жолдон кайтырып, тапкандардын арасында жолдорго, мечиттерге, көпүркөлөргө коюшка Алла насип кылсын. Рахмат.